Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme allimna bima yenfa'una ve enfa'na bima allamtana. Rabbena zidna ilmen. Assalamu alaikum. Biz bugünkü şu 3. sabağımızda ulantıp atabız. 3. sabakka geldik. Ötken sabakta biz ne aldık? El-kelam söylemde anıqtamasını açıkladık. El-kelamu huwa el-lafzu el-murakkabu el-mufidu bil-vada. Bu anıqtamanı ötken sabakta açıqlamamız. Әлем bugünkü sabağımız bolsa, oşal Arap dilindeki söylem emneden quralat. Anın türleri emneden quralat, jana anın türleri. Oşal boyunca ötөбүз buyursa. Arap dilinde söylemді biz albatta sözdөн qurayбыз. Oşal söylem quralgan sözdü 3-кө bölөбүз. Bunu doskaga жазып көрсөтсөк daha açık болот да. Aqsamul kelimati. Aqsamul kelimati. Kelime degen söz ne oldu? Bu söz degen. El-kelam söylem. Kelam söz emneden quralat? Söylem emneden quralat? Elbette sözden quralat. Mına uşul sözdü biz Arap dilinde 3-кө bölөбүз. En birincisi bu ismun. Birincisi isim. İkincisi fi'l. Üçüncüsü harfun ca'e li ma'nan. Birincisi meken ismun, ikincisi fi'lun, üçüncüsü harfun ca'e li ma'nan. Li ma'nan. İsim degen ne? İsim bu Qırgız dilinde salıştırып ayta турган болсок, isim бул zat атоочу болот. Zat атоочу же zat атоочтун ар кандай түрлөрү болот, Zat атоочу же абстрактуу болот, же бул болсо конкреттүү болот. Ошондой эле биз zat атоочту энчилүү же жалпы кылып ушундай түрлөргө, ушундай классификация болуп бөлөбүз. Ошол сыяктуу эле араб тилинде да isim бул zat атоочу болот. Konkrettүү нерселер болсо, konkrettүү zat атоочтор болсо, биз колубуз менен кармай алабыз аны, көзүбүз менен көрө алабыз. Мына ошол нерселер эмне болот экен? Zat атоочтор бул исим болот. Башкача айтканда, бир чакта туруп бир кыймыл аракетти билдирбеген сөздөр. Эгер кыймыл аракетти билдире турган болсо, анда биз не дейбиз? Аны zat атоочу эмес, аны этиш деп коебуз. Исимга мисал келтире турган болсок, эмнелер кирет исимга? Адамдар, жаныбарлар, суулар, таштар, катуу нерселер, жана ошондой эле бул нерселер не болду? Бул нерселер конкреттүү зат атоочтор болот. Ал эми абстрактуу болсо, не дейбиз? Абстрактуу зат атоочторго мисалы ой. Анткени биз кармай албайбыз, оюбузду кармай албайбыз жана көрө албайбыз. Мисалы не oldu? Zаты исимга мисал не oldu? Мисалы рожулун. Рожулун. Бул не? Киши. Жалпы зат атоочу болот. Дагы бир мисал үчүн не десе? Фикрун. Фикрун деген экен ой. Экинчи сөздүн экинчи түрү бул фи'л, этиш. Fi'lun деген okun etiş bot. Etişti biz 3 türgө bölөбүз. Ötkөн çaktагы etiş деп, анан учур çaktагы etiş, keler çaktагы etiş, анан буйрук etiş болуп ушинтип бөлүнөт.
Өткөн чактагы этишке мисал бере турган болсок, мисал үчүн Зәһәбә деген кетти. Зәһәбә. Өткөн чактагы этиш кетти. Ал эми учур чактагы боло турган болсо, анда не дейбиз? Ядхабу. Буйрук этиш боло турган болсо, не дейбиз? Изхаб. Üçüncü türü, sözdün üçüncü türü bul harfun. Harf деген biz салыштырып айта турган болсок, орус тилинде мисалы үчүн бул harf предлогтор болот, предлогтор деп коебуз. Предлогтор өз алдынча турганда бир мааниге эмес. Сөзсүз не болуш керек? Сөзсүз башка бир сөздүн алдында келиш керек да. Ошондо бир мааниси чыгат. Буга мисал үчүн биз не деген сөздү? Фи деген сөз кандайдыр бир бул предлог болот. Орус тилине салыштыра турган болсок, анткени орус тили менен араб тилинин грамматикалык структурасы окшош аябай. Ошондуктан биз орус тили менен мындай салыштырып айтсак, дагы не болот? Ачык, түшүнүктүү болот да. Фи деген орус тилиндеги в деген предлог бар. Мына ошол в предлогту окшош. Яни в деген бир нерсенин ичинде, кандайдыр бир нерсенин ичинде боло турган болсо, биз не деп айтабыз? Фи деп айтабыз. Жана башка ушул сыяктуу, эми бул бир мисал болду. Жана башка ушул сыяктуу нелер бар? Харф деген бул жерде карасаңар, бул жерде жөн эле харф деп койгон жок да. Харфун жаа ли ма'нан. Анткени жөн эле харф деп кое турган болгондо, анда бардык эле тамгалар кирип кетет эле. Бирок бул жерде маани берүүчү тамга. Жөн эле мисал үчүн биз я деп койсок, же болбосо коф деп койсок, бул эч кандай бир мааниге эмес, мааниси жок. Ал мисал үчүн би деп айта турган болсок, бул не бол? Бул бир мааниге харф болот да. Же болбосо фи деп айта турган болсок. Харф дегенде максат сөзсүз эле бир тамга болуш керек деген дагы деп түшүнбөйбүз. Бул ошол предлогтор болуп калат да. Кээде 2 тамгадан турушу мүмкүн, кээде 3 тамгадан турушу мүмкүн, жана башка. Эми биз мына ушул зат атабыштуу, болду, ушул эле сөз араб тилинде ушул 3 эле түрү бар. Мындан башка түрү жок. Демек биз сүйлөмдү, ушул сүйлөм ушул 3 эле нерседен куралат да. Зат атабыштан, исымдан, анан кийин фи'л этиштен куралат, жана эмне? Предлогтордон. Биз өз учурунда кийинки сабактарда исим, зат атабыштын өзүнүн түрлөрү, этиштин өзүнүн түрлөрү жана харфтын дагы өзүнүн түрлөрү бар. Кийинки сабактарда буну дагы тереңирээк алабыз. Ал эми биз азыр ушундай кылып сөздүк классификация кылып алдык. Андан кийин бул нерселерди, мисалы үчүн зат атабыштуу, исимди фи'лден, этиштен ажыратып тура турган өзүнүн нелери бар, белгилери бар. Мына ошол белгилер боюнча азыр өтөбүз. 3 белги бар. Бул матында, Ажрумия матында не кылган? 3 белгини берген. Биринчиси матында не берди? Бил хафди ва танвини ва духулул алифи вал лам. Бил хафд. Деген ал хафд. Al khafdu. Ekіншisi at-tanwinu. At-tanwinu. Üçüncüsü ne oldu? El. Alif lam. Üçüncüsü alif lam. Bir sözdün zat atılışında, yani ısımdın aldına alif lamdın geliyorsun. Birincisi ne dedik? Haft. Haft degen ne? Haft degen bu sözdün ne, söz zat atılış ne? Kasra menen bütüsü. Kasra menen bütüsü. Sözdü kasra menen bütürgön predlogtor var.
башкача айтканда, эгерде кайсы бир сөздүн алдына азыр өтөбүз ал предлогдорду. Бир предлогдор бар, мүчөлөр бар. Ошол мүчөлөрдүн өтүүсү менен, предлогдордун өтүүсү менен не болот? Сөз касралуу болот. Бул эми негизги нерсе. Бул касрадан дагы башка нерсе дагы болот. Аны өз убактысыз келгенде өтөбүз буюрса. Мисал үчүн, мин деген сөз бар. Мин деген сөз бул не болот? Дан деген мүчө. Орусча айта турганыбызда is же болсо at деген предлог бар го, ошол предлог маанисын берет. Мен байтин деп айта турган болсок, мен байтин үйдөн. Мен байтин үйдөн. Байтун деген сөз үй деген. Мен байтин дей турган болсок, биз не болду? Касра менен бүтүп атат. Демек ушул касра менен бүтүүсү бул зат атоошунун, ысымдын неси? Ысымдын белгиси. Анткени этиш араб тилинде эч качан не болбойт? Касра менен бүтпөйт. Эң акыркы аракети касра менен эч качан бүтпөйт. Мен байтин үйдөн деген сөз. Бул жерде ысымдын дагы бир экинчи бир эмеси келди. Мисал үчүн дагы экинчи дагы белгиси келип атат. Бул танвин болуусу. Ал эми алифлам киргендигине мисал келтире турган болсок, иля деген сөз не? Бул харф болот. Бул харф болот. Эгерде иля ысымдын алдына келе турган болсо, бул ысымды не кылат? Бул ысымды касра кылат. Алифлам кирген сөз ал-бейт. Al-beyti, ilal beyti. Ilal beyti. Үйгө деген сөз. Мисал мен айтабыз. Мисал үчүн не дейбиз? Жаа Мухаммадун илал бейти. Илал бейти. Жаа деген сөз не болду? Келди. Мухаммад каяка? Үйгө келди. Жаа Мухаммадун илал бейти. Мухаммад үйгө келди. Бул жерде карасаңыздар, эмне кирип атат сөздүн башына? Байтун деген сөз не болду? Үй болду. Мына ошол байтун деген сөзгө не келди? Алифлам. Башына не болду? Башына алифлам кирди. Мына ошол алифлам кайсы бир сөздө ушундай алифлам кире турган болсо, бул ошол сөздүн ысым экендигини билдирет. Себеби алифлам неге? Этишке жана эмеге кирбейт. Харфтын алдына келбейт. Андан кийинки нерсе бул, андан кийинки биз этишти ысымдан кантип айырмалайбыз. Ысымдан этишти биз биринчи син тамгасы менен кирип, этиштин алдына эгерде син тамгасы келе турган болсо, же болбосо не боло турган болсо, кад деген сөз келсе, кад деген сөздүн өтүүсү, жана андан кийин сауфа деген сөздүн өтүүсү, андан кийин этиштин эң акырына ат-ta'нис as-sakina. Ta'ut-ta'nis as-sakina. Бул азыр ар бирине мисал келтиребиз. Демек, этишти ысымдан же харфтан айырмалап турган белгилери кайсылар экен? Төртөө. Син, этиштин башына син тамгасы келүүсү, код деген сөздүн келүүсү, сауфа деген,
Андан кейін етіштің ақырына тәут тәнис әс-сәкина. Тәут тәнис сәкинаны келесіз. Азыр ар бирине мисал менен ачыктайбыз. Мисал үчүн син келе турган болсо, буга мисал сәәҙһәбу. Сәәҙһәбу. Сәәҙһәбу дей турган болсо, биз не болду? Син. Этиштин башына син тамгасыны алып келдик. Эгерде кайсы бир сөздө син тамгасы менен не болуп аткан болсо, башталып аткан болсо, демек ушул син тамгасы ал сөздүн этиш экендигин не кылат? Белгилеп турат да. Андан кийин кот деген сөз. Эгер кайсы бир сөздүн башына ушул кот деген сөз келип калган болсо, бул ошол сөздүн этиш экендигин билдирет. Мисал үчүн qad jaa. Qad jaa деген сөз. Qad jaa. Бул өзүнчө жазылат, өзүнчө жазылат. Синдин мааниси. Синдин мааниси эмне болот? Синдин мааниси бул этишти келер чакта боло тургандыгын билдирет. Мисал үчүн, сәәҙһәбу деген этиш мен бара жатам деген этиш да. А эгерде син, эгерде этиштин алдына келип кала турган болсо, син. Анда не болот? Бул этиш келер чактагы маанини берип калат. Сәәҙһәбу мен келем деген. Азһабу деген сөз этиш келип жатам деген маани берсе, синдин келүүсү менен не болду? Бул келер чактагы маани берип калды. Яни келе барам деген сөздү берип маанисин берип калат да. Ал эми кот болсо, бул ошол этиштин болгондугуну тастыктайт. Мисалы, код жаа десе келди, чындап келди. Чындап келди деген маани берет. Ошол этишти болгондугуну, ишке ашкандыгыны бекемдеп айтыла турган сөз. Ал эми сауфа боло турган болсо, сауфа мисал үчүн сауфа яҙһәбу. Сауфа яҙһәбу десе, не деген сөз? Сауфа яҙһәбу деген барат. Сауфадагы бул этишти келер чакта болуусун билдирет. Анда биз айттык, син дагы келер чакта болуусун билдирет го. Экөөнүн айырмасы эмне деп айта турган болсок, экөөнүн айырмасы син бул кыска убакытта. Келер чак эгерде бир кыска убакытта боло турган болсо, анда биз синди колдонобуз. Эгерде узагыраак убакытта боло турган болсо, анда биз нени колдонобуз? Сауфаны колдонобуз. Мисалы, сәәзһәбу десек, мен барам деп айта турган болсок, бул 2 сааттан болушу мүмкүн, эртең болушу мүмкүн. Бирок сауфа азһабу деп айта турган болсок, анда не дейт? Бул 1 жылдан кийин же 10 жылдан кийин деген маани берип калат да. Бул көбүрөөк убакыттан кийин боло турган болсо, анда биз сауфа деген сөздү колдонобуз. Сауфа. Андан кийин этиштин эң акыркы белгиси зататоштон жана харфтан, ысымдан жана харфтан ажыратып бөлүп тура турган белгиси бул не болду? Тәут тәнис әс-сәкина. Тәут тәнис сәкина. Мисал үчүн зәһәбәт. Зәһәбәт дегенде зәһәбә сөзүнө не кылдык биз? Өткөн чакта этишке тәут тәнис әс-сәкина. Мына ушул бул женский родду билдирет. Этиштин женский роддо экендигин. Мисал үчүн кандай эле орус тилинде мисал үчүн сказал деп айта турган болсок, акырын эгерде женский роддо колдоно турган болсок, анда сөзсүз не кылабыз? Акырына а кошобуз да. Ошол сыяктуу эле араб тилинде мисалы сказала деп а кошобуз, Ошондой эле араб тилинде эгерде мына захаба деп айта турган болсо, бул мужской род болот да. Захаба деп айта турган болсо, бул мужской род болот. Ал эми ушул захабага эле биз та сүкүндү таны кошо турган болсок, бул женский родду билдирип калат. Женский родду билдирип калат. Ал барды, ал аял киши, ал кыз барды деген маанини берип калат. Андан кийин
Üçüncü, sözdün üçüncü emesi, türü. Егер de qayсы bir sözді, ошол biz жогоруда айтып өткөн ысымдын же феилдин ушул белгилери жок боло турган болсо, анда бул не болот? Харф болот. Харфка эч качан, харф эч качан не болбойт? Хофт жар менен бүтпөйт, жана эч качан хофт болбойт. Хофттун дагы бир айтылган эмеси ал-жар деп коебуз. Ал-жар. Анткени хофт деген biz ошол грамматикада негизги эки изилдөө институттары болгон, тил изилдөө институттары. Бул Куфа институту жана Басра институту болгон да. Бул жерде хофт деген сөз куфалыктарга тиешелүү термин, ал эми жар болсо бул басралык тил, ошол араб тилин изилдеген байыркы ошол институтка не тиешелүү. Жар. Ал-жарру. Экөө бир эле термин. Синтаксисте экөө бир эле термин катары колдонулат да. Харфтардын белгилери жок. Булардын өздөрүнүн жеке харфтарды айырмалап турган белги жок. Эгерде ушул кайсы бир сөздө не болсо, ысымдын жана феилдин ушул аламаттары келбеген болсо, ал сөз не болот? Харф болот. Кийин биз тааныш, жалпы кийинки сабактарда дагы не кылабыз? Таанышабыз. Бул ысымдын түрлөрү, андан кийин этиштин түрлөрү, андан кийин харфтын дагы өзүнүн түрлөрү бар.